Учурдан пайдаланып, жалпы кыргызстандыктарды, анын ичинде өзгөчө Кыргыз Өзбек университетинин жалпы эмгек жамаатын, өзгөчө биздин жаш досторубуз болгон студенттерибизди кирип келе жаткан 2016-жыл жаңы жылдары менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ошону менен бирге бул жаңы жылда ар бир адам, ар бир инсан бул жакшылыктардын келишин, жакшылыктардын болушун каалап, тилек кылат экен. Андыктан ар бириңиздерге ушу келе жаткан жаңы жыл жакшылыктарды алып келсин, ийгиликтерди алып келсин деп айткым келет. Студенттерибиздин окууларында чоң чоң ийгиликтер болсун, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бакыт кушу жаңы жыл менен кошо кирип келсин деп айткым келет. Элибизде, журтубузда тынччылык болуп, биздин сүйүктүү мекенибиз болгон Кыргызстаныбыз ар дайым өнүгүүнүн жолунда болсун. Андыктан кирип келген 2016 жаңы жылыңыздар менен!